Такси кылып жүргөн таксисттер, салам алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Эки лицензиям да өчүп кетти. Болгон болчу. Биринчиси марттан кийин лицензия бербейт деп аттылар го. Закон боюнча баягы лицензия алыш кыйын болот деп. Ошондо биринчиси өчүп кеткен болчу. Шашып-пушуп мартка чейин дагы бир лицензия бүтүрүп алайын деп аракет кылып атып, дагы лицензия кылдым эле. Ого, ал дагы өчүп кетти да, короче. Эми башым катып турган малда бир аке бар эле, таанышым. Иним мен сага кылып берем деди. Эми ого эмес, ИПга без оформления кылып берем деди. Ошол биринчи ого өчкөндө лицензиям экинчи этап өчүш кыйын болот эле го. 1,5 ай, 1 ай дегенде зорго өчкөн болчу. Экинчиси мына ошол аке өчүрүп берди. 2 күндө өчтү. ИПга лицензия чыгарып берди. 2 күндө чыкты да биринчи этабы. Өтө кубандым, өтө ыраазы болдум. Если что кимде ушундай проблема болуп аткан болсо, ИПга без оформления ушул номерге жаза бересиздер. Базарбай деген аке меникини бүтүрүп берди. Менде машинам Hyundai Solaris болчу, анан менин досум дагы бар болчу, Kia Rio. Экөөбүзгө дагы бүтүрүп берди да. Мындай экен да, мына жердечи. Эгерде буга чейин сен такси болуп иштеп жүргөн болсоң, ошо машинаңда буга чейин лицензия болуп күйүп кеткен болсо, анда ошого алса болот экен да. Анан кимге керек болсо жаза бересиздер ушул номерде. Балким силерге пайдасы тийип калышы мүмкүн деп атайын ушул видео менен бөлүштүм туугандар. Так что жаза бериңиздер. Мен азыр мынаке лицензиямды алдым, биринчи этабы чыкты. Бүт мынаке экранда да турат.